Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Бүгүн, туугандар, Каныбек акеге жаңы партияда тайлар келиптир. Азыр азот тайлар экен, бир аз маалыматын алайлы, андан кийин көрсөтүп берейли. Тайлар боюнча маалымат бериңичи, канча баш келди? Тайлар тогуз баш келди. Россиядан. 1 жаштык тайлар. Баары жогу сол. Булар жаңы эле кармалды дедиңиз, э? Кечинде нокто салынды. А так аз болмайт, жетереңи жакшы билбейт. Тогуз баш экен азыр, э? Биз мындай көрсөтөйлү. Жаныбар. Энелери менен келген булар. Энелери бар, э? А, энелери бар, энелери сатылды. Энелерин бөлүп жүргөн видеобуз да бар. Энелерин бөлүп сатып бердиңер уже. Аны бөлүп сатып бердик. Жаныбар. Баары эркекпи, тогузу тең? Баары эркек, тогузу тең эркек. Азыр бирден көрсөтүп коелу, э? Буттар кандай? Ден соолуктар жакшы келдиби? Ден соолук аябай жакшы, шүгүр, баары жакшы. Урулган берилген жери жок. Бул биринчиси экен, э? Азыр бирден көрсөткөнгө аракет кылайлы жакшыраак. Жетелегенге пока Жок, тайлар жетереңге жакшы үйрөнө элек. Жакшы көнө элек экен, үйрөнө элек экен жетеле. Чу, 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 чу. Жаныбар. Мына тайлар байланып турат, азыр бирден чечип көрсөткөнгө аракет кылайлы, туугандар. Мына, туугандар, бул экинчи. Бул тору түстүү экен, өңү дагы тору, кулактары чоң. Бул бойлуу экен. Бул кандай жаштары, жанагы маалыматын бериңичи бул торунун. 1 жаш, бул 1 жаш где 2 ай болушу мүмкүн. Ошондой эле. Бул чоң экен бою аябай, э? Ата энеси да чоң эди. Булардын бааларын кандай кылайлы? Бааларын айтып туруп көрсөтөйлү. Азыр эми тогуз башты 120дан тандамайга деп коет. 120дан тандамайга, э? Адрес баягы эле жер да, Степной да, э? Аламгер району, Степной эле. Анда кандай, дүңүнө тегизине 120дан экен да, тандамайга, э? Тандамайга 120. Кеми болобу 120дан? Ачка турат булар. Кеми болот, кеми аябай жакшы. Шүгүр. Эч ким нааразы кылбайбыз. 120 миңден экен, туугандар, тандамайга кеми болот экен. Адрес баягы эле айтылган жерде экен, Аламүдүн, Степной деген жерде. Мына карагыла, могу тору аябай жакшы экен, фигуралары, сын сыпаты. Ичине буруңузчу, төштөрүн көрсөтүп. Токтоп туруңуз. Ар кулактарда айып жок. Кулактары аябай чоң экен, э? Я, шүгүр. Көкүрөктөрү дагы жакшы, буттары таза экен. Таза, Аллага шүгүр. Бул, туугандар, үчүнчү тай экен. Бир азоораак тайлар. Бул темир көк түстүү экен. Эми азыр акырын чечсин, чечкенден кийин көрсөтөбүз, туугандар. Мына бул, туугандар. Үчүнчүсүн да чечтик. Бул боюнча да бир кыскача айтың. Бул да ошо 1 жаш. 1 жаш. Мына бул үчүнчү болуп калат, туугандар. Темир көк түстүү экен. Так, жана. Буттары баардыгы жакшы экен. Көкүрөк төштөрү. Кеңири көрсөтүп бергенге аракет кылайлы, туугандар, мүмкүн болушунча. Анча мынчасын даректен келип көрүп кетсеңер болот, туугандар. Тайдын арка жагы соорусу. Ай, мала. Мына, туугандар, бул төртүнчү тай. Бул кара кашка, аркаңкы эки буту ак экен. Буну да бир көрсөтүп берейин. Көкүрөк буттары таза экен баардыгы, ден соолуктары. Кашказы. Толук бир көрүнүш тайдын. Бул жака буруңчу, бияка карап буруңчу. Азыр арка жактарын да көрсөтүп коеюн. Чу, чу. Арка жактары, туугандар. Чу, чу. Бул боюнча да айтың бир. Кара кашка боюнча. Бул деле ошо 1 жаш, баары бир келген да. Баары чогуу келишкен, э, тогуз баш тең. Тогуз баштын баары ушу бир. Жаныбар. Кара кашка экен да бул. Бааларын айтып өттүк, туугандар. Тандамайга 120дан экен. Арка жактары. Мына, туугандар, кийинки дагы бир кара кашка экен. Жаныбар. Алуу көкүрөк жактары. Мунун эң кичине болуп калды. Кенже тай экен бул, эң кичинеси. Анан могу жерде, туугандар. Мына мунун кашказы бар экен жерден. Көкүрөктөрү, тайлар азоо болгонго байланыштуу, туугандар, баарын. Жетелегенге мүмкүнчүлүк болбой атат. Биз айткан дарекке келип көрсөңөр. Жаныбар. Кара кашказы бул. Көкүрөктөрү баардыгы мощный. Бул күрөңбү бул, э? Шоколад. А, шоколад цвет экен. Мына дагы бирөө, туугандар. Бул тору түстүү экен. Баягы энесин эмип аткан ушул эле видеодогу, э? Энесин эмип аткан видеолордун бири бар, туугандар. Кече бөлүндү ошондо энесинен, э? Кече бөлүндү, азыр 2 саат болду ушу бөлүп. Арка жактары дагы сонун экен, мына, туугандар. Толук тайлардын баары жогу мына жерде дагы бир жерде кашка жүрөт. Мунун да буттары жакшы, таза экен, э? Буттары таза. Кичине точка кашказы бар экен. Мына, туугандар, бул акыркысы. Тогузунчу тай. Бир аз жоошураак экен. Арка жактарын баскандарын көргүлө. Мынакей жаныбар. Мына, төрт буту таза. Бул бир аз жоошураак экен беркиге салыштырмалуу, э? Буга деле кечинен окутсаң. Жаныбар. Ай, хорош. Нана. Мына, туугандар, кыскасы, мына бүгүнкү видеодогу тогуз баш жылкы болду. Бул мына эң акыркысы. Арасынан тандамайга 120 миңден экен. Жолдоруна бир аз өтүп беребиз дейт, туугандар. Тайларды Аламүдүн району, Степное айылына келип көрүп кетсеңер болот экен тайлар. Тогуз баш Россиядан келип. Берки партияңыз эмне кылдыңыз биринчи келгениңизди? Аллахка шүгүр, сразу эле кеткен. Баарын сатып бүттүңүз аларын. Алгандар кандай, ыраазы болдубу? Баары ыраазы. Ошентип айтышып аткан, бааларын да жакшы бериптирсиз, э? Ыраазы, баары ыраазы. Булар алардан да баары эле бирден. Булардын состояниясы жакшы экен аларга караганда, э? Шүгүр, Аллахка шүгүр. Алар бир аз арыгыраак болчу, булар аябай жакшы. жакшы келишиптир булар. Энелерин жемип келген жакшы. Жаныбар. Ай, жок аргымактар. Соорулары, буттары баардыгы жакшы экен, ден соолуктар. Бааларына дагы аябай сонун баа коюшту, туугандар. 120 миңден тандамайга экен. Айтып өткөн адреске келип тандап кетсеңер болот жаккандар.